Мынаны карагыла, туугандар, фаршированный экен да, реально фарш экен машиначы. Мынау настоящий жыгач болсо керек, настоящий дерево да мынаучу. С класс келип калды, туугандар. Мынау жерлерден баштап берейин да. Мына карасаңыздар, үч положение, память сиденья, подогрев, обдув, электроскладывание, четыре стеклоподъемник, эми өтө көп нерселер бар. Мына комплектацияны просто көргүлө, туугандар, просто да. Климат, слимат, большой экран. 2004 жылкы, туугандар, 2004 жылкы, люк бар экен, 5 объемдуу, бензин, кыргызстанский номерде Мерс келди продажага. Мына 2004, 5 объемдуу, кузов идеал экен. Азыркы учурда кыла турган эчтекеси жок дейт. Коробка, мотор, радиатор полный караткам дейт, туугандар, эч кыла турган жери жок дейт, достор. Мына, но эгерде түшүнбөгөн суроолор болсо, через телефон кайрылсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, биз номер телефонду обязательно калтырабыз. Ал эми баасына келсек, 695 миңге коюп салдык, туугандар. Мына, 695 миң. Торг, конечно, машинанын алдында болот. Бирок бар го, достор, машина жин деген көрүнүшүчү. Корабль, корабль, просто корабль да. Мына, достор, көрүп атасыздар, э. 2004 жылкы, 5 объемдуу, кузов идеал десем эле жаңылышпайм, кыргызстанский номерде, бесключевой доступтар, мына аркаңкы эшиктерден бери бар. Ой, култанып калган окшойт, култанык экен, азыр жагашабыз. Вид жин деген, бирокчу Кыргызстанга айдап кетем дегендер. Мына, единственный косяк, мына лобовой, мынау эмеси, терезесинде трещинасы бар экен, достор. Так, эми муну карагыла, эми буну кантип ачабыз эми, э? Кайда эле кожанын состояниясын көргүлө, аябай жакшы. Так, мынаулардан бери кнопкалар, ойбай, жаман көп кнопка. О, аркасында шторкалар бар турбайбы? Бул жакта шторкалар, трехзонный климат контрольдор, мына полный бар экен, э. Люк мук полный бар, туугандар, лобовой целый. Бул жакта көрүңүздөр, достор, мына подогрев, обдув, кожанын состояниясы да аябай жакшы, э. Бул да массаж жокпу? Мындай дагы бир бар экен го, бир кнопкалар бар экен го. Эмнелер булар, э? Кнопкалар эле көп го, э, жаман, э. Кнопкалары жаман көп экен, туугандар. Эми түшүнгөндөр өздөрү чечип алат деп ойлойм, түшүнгөндөр түшүнүп алат деп ойлойм, туугандар. Мына вид бар экен машинада. Баасы 695 миңге коюлду, кыргызстанский номерде. Ассаламу алейкум, сак саламатта калыңыздар.